Тууган, мына оформление га келди. Сүйлөштүңүзбү? Сен менен сүйлөшөбүз, э? Болду. Биздин кызмат, туугандар, ГАИ деги кызмат бекер. Өзүңүздөр госпошлина төлөйсүздөр, номер аласыздар, страховка төлөйсүздөр, болду. Айга лицензияга деп 2000 бересиздер. Анын ичинде путевой лист беребиз, 60 штук. Анан биздин паркта иштей бересиздер. Парктын проценти 2,5%. Мозен приложениядан 24 саат чечип ала бересиздер. Түшүндүңүз, а? Болду. Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris. 370ке кымбат, тууган. Кымбат жок, ого дагы кымбат. 350 000 торг болот. 2012, 1.6 автомат коробка, жирный комплектациясы менен, туугандар. Таксиге бар жогу даяр. Азыр болсо азыр чурка барып сооданы кыласыздар, сразу путевой лист жасатып алып, ишти кыла бересиздер. Каалаган паркта иштей берет экенсиздер, туугандар. Эгер паркка подключение болсо, кызмат болсо, бизге айта бересиздер. Биздин парктын проценти 2,5%. Состояние сы өтө жакшы экен, туугандар. Зазорлору ровно турат, көрүп турасыздарбы? 15-чи куюлма дискада. Кышкы дөңгөлөгү жок, а? Кышкы дөңгөлөгү жок экен. Так, момундай анча мынча кемчиликтери бар, муну көрсөтүп коеюн сиздерге. Бирок краскасы родной экен, көрдүңүздөрбү? 1.6. Мына жагында дагы эшикте мындай кемчилиги бар экен. Анан крылодо мынакей. Так, ички салону боюнча көрсөтүп коеюн. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү бар. Мыногуларды полностью өзүм жасатып чыктым дейт. Сонун жарашат экен, көрдүңүздөрбү? Карбоновый га окшоп калат экен мынакей. Мультируль, корректор фар. Так, ключту бериң, тууган. Штатный мафону, подогрев лобовое стекло, кондиционер и подогрев переднего сиденья и механика. Механика экен, туугандар, мен адашыппын сиздерге. Так, от алдырып көрөбүз. Bluetooth device is connected. Катализатор ордунда экен. Пробеги 395 230. Чехолдор боюнча баары жогу жакшы, баары жогу жакшы. Көрдүңүздөрбү? Азыр эми мотор жагын дагы көрөбүз. Мотор ачып коесуз, тууган. Мынакей, могу машиналар сатылат буюрса. Могу Оптимага сатылат. Арт жагы боюнча и бул Кыргызстанга жөнөгөн, эмне балекет? Так, меткалар ордунда, капоттун крышкасы чечилген. Так, ветровиктер ордунда. Азыр мотор жагын дагы көрөбүз. Мотор жагы боюнча, туугандар, бир сыйра жууп тазалап аласыздар. Мотордун защиткасыга чейин ордунда турат. Крылолор боюнча мына крылосу таза экен, өзүнүн родною. Капоттун крышкасы таза экен. Мындай анча мынча кемчиликтери бар. Мына крылосу да родной экен, бирок кичине зазор коюлган окшойт. Көрдүңүздөр, 1.6 механика, 350 000 плюс торг болот. Аласыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер. Таксиге даяр.